Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, достор! Биз бүгүнкү чыгарылышты Оштун Жапалак айылдык аймагындагы Кеңештен, бүгүнкү чыгарылышта ушул таза дыйкандын үйүндө жаш кулунтай мезгилинен бери тапталып багылып келген, ошол алдыбызда турган өзү дагы бакмал кара аттын сиздерге бир маалыматын жеткизебиз. Эч бир жеринде бир агы жок экен. Сиздерге бир толук маалыматын жеткизүүгө келдик. Ат сатууга чыгып турат. Аттын ээси Санжар акадан мен бир толугураак маалыматын алайын. Эгерде ат жакса, алдыдагы телефон номерлери байланышка чыгып, соодалашып көрсөңүздөр болот экен. Мына, чыгарылышты баштайбыз. Санжар ака, ассалому алейкум! Ден соолук, иштериңиз жакшыбы, ака? Тынчсызбы? Аттын алиги Жапалакта бекинип жүргөн аттардан окшойт, а? Мен мындай атты чын Жапалакта жолдон учуратпадым. Ушунча ат келип тартам, үйдө турган ат окшойт, а? Аттын, ака, анда мүнөздөмөсүн айта бериң. Биринчи жашын айтың, ака, жашы канчада? Жаңасы болду да. Жаңасы, а? Жаңасы жаныбар, машалла, сындуу экен да. Ака, үйүргө коюлдубу? Жок. Ручной болсо дагы бир коюп көрдүңүзбү? Жок, биз неме кылбадык. Үйүргө кызыкчылык болбоду дең, а? Ошондо жашы жаңасы, бою канча чыгып калат? 1,60тан жогору да. 1,60тын, негизи 1,60тын үстү чыгат экен. Мына, чатаяктын кеңдиги, аркаларын көрсөңүздөр болот. Көкүрөктүү ат экен, мойну башы узун, көкүрөктүн кеңдиги, достор. Санжар ака, атты кандай чаптыңыз, булакка үйрөттүңүзбү? Эми булакка мына ушул бала өзү минет. 6 айлыгынан бери багат өзү балачы. Бишкектен алып келгенбиз, ошондон бери. 6 айлык кулун кезинен бери багат, а? Ооба. Булакка барып келип. Кө, мисалы, нары жагыраак жылдырып аласыңбы? Ошондо жаш бала караган ат экен да, улакка дагы чаап үйрөтүп койду. Ооба. Ден соолугу жакшыбы? Ден соолугу жакшы. Жеп ичи жакшы, а? Ичи жакшы, ооба. Машалла. Мына, эми казыктарын бир жакындан көрсөтөйүн. Ушундай токтоп тур экен, бери ушундай токтоп тур. Каш кабагын сиздерге, мына, кабактуу болот экен, достор. Мүнөзү кармаганга жоош, а? Мына, ушу сен карайм деди, сен карайт экенсиң, а, атты? Эми жаш бала минген ат экен. Эми чоңураак адам бир минип тарбиядан бере турган экен да, Санжар ака, а? Машалла, мына. Тарбия берсе. Аттын күчтүүсү, иншалла, бир сындуусу чыкты. Тарбияны берип чапса болот. Азыр жүгүрсө кандай болот, Санжар ака? Бир чаап көрсөтүп койсуң анда. Бир рука үстүгө бир узун узун кое берип бер. Мына, достор, азыр баасы дагы айтылат. Баасы асман чапчыган кымбат баа эмес, азыр жакшы бааны айтып атат. Сиздер менен чогуу көрөбүз. Айда, кое бер. Машалла, мына. Аттын чуркашы тез экен, достор. Дагы бир кое бер. Машалла, мына. Болду, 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 болду. Я балаңыз жаш бала эмес экен, а, бирок, а? Түзүк эле экен. Ушунча атты тарбиялап, ушунча чуркатып, тарбия келип калыптыр. Эми чоңураак адам бир улакка салып, бир текшерип көрдүңүздөрбү өзүңүз? Кирип чыгыштарын көрүп, сынап. Постоянно барып келип. Кирип чыгышы жакшы, а? Машалла, мына. Ушул жерде жана мен келгенде кайсы бала айтты эле? Вулкан деп коебуз деп. Кличкасын. Акыйкат вулкан экен да, мына жерден нары вообще катуу кетти атчы. Катуу чуркады. Эми вулкандын баасын айтың. Канча дейсиз? Баасы жеңил эле. 3000 доллар деп койсо. 3000 доллар кеми бар, а? Айтылган баасынан кеми болот. Соодалашып, баалашып көрөсүздөр, достор, мынакей. Анда Санжар ака соодаңызды берсин. Жакшы клиенттерге, иншалла. Атты сындаңыздар, баалаңыздар, достор. Мындай ат дыйкандын колунан көп дагы чыга бербейт чындыгында. Өзү дагы бир кол, эч бир жерден келип, өзү дагы кулун мезгилинен бери өзүңүздө экен. Соодаңызды берсин, ака. Жакшы клиенттер келсин. Достор, көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар.